Ибн Аль-Кайим, Аллах өз мээримине алсын, айтат: «Кубанычыңды капалык менен бузба, акылыңды жаман ой менен бузба, ийгилигиңди азгырык менен бузба, башкалардын жакшы ойлорун чөктүрүп бузба, бүгүнкү күндү кечээки күнүңө карап бузба. Эгер сен жашооңду карап көрсөң, Аллах сага көптөгөн нерселерди суратпай эле берип койгонун көрөсүң. Ишенгиниң, эгер Аллах сен каалап жаткан бир кажетиңден тосуп койсо, демек, ал тосмо болгону сен үчүн жакшы. Балким, сен уктап жаткан кезиңде асман эшиктерине сага арналган ондогон баталар, дубалар көтөрүлөт. Эмне себептен? Балким, качандыр бир кезде кедейге жардам бергендирсиң, кайгыга батканды кубанткансың, өтүп бара жаткан адамга жылмайгансың, кыйналып жүргөнгө жардам бергенсиң. Ошондуктан эч качан жакшылык ишти кичине көрбө».